Саламатсыңарбы, балдар? Маанайыңар жакшыбы? Жаз эмнеси менен кубандырып жатат? Жаз мезгили силерге жагабы? Бүгүн кыргыз тил сабагынан жат жазуу жазабыз. Жат жазуубуздун темасы: «Мекеним Кыргызстан». Текстти жакшылап угуп, катасыз, туура, сулуу жазганга аракет кылабыз, балдар. Мекеним Кыргызстан. Менин мекеним асман тиреген тоолордун, шаркырап аккан суулардын, бийик мөңгүлөрдүн, көз жоосун алган жайыттардын, токойлордун, тунук жана кооз көлдөрдүн жери. Мына ушундай жерде сыйчыл, токтоо жана эмгекти сүйгөн карапайым адамдар жашайт. Мекенибизди сүйөлү жана даңазалайлы. Балдар, текст түшүнүктүү болсо, анда жат жазууну жазып, мага жөнөткүлө.